Түрмөдөгү бөбөккө. Бакыран көз татынакай бөбөгүм, үйүңдө эмес сен түрмөдө төрөлдүң. Түйүлгөндөн тагдырыңа жазылса, айтчы кантем, кимге коем күнөөнү. Заманада чартарабы гүлдөгөн, үй буюрбай ушул кенен дүйнөдөн. Киндик каның тамган жериң ушул жер, сен төрөлдүң ырайы суук түрмөдөн. Айтчы бөбөк, кимге коем күнөөнү, балким турмуш, балким тагдыр күнөөлүү. Эжелериң, байкелериң багам деп, кылмыш жасап апаң кылды күнөөнү. Укчу бөбөк, кимге коем күнөөнү, балким жашоо, балким атаң күнөөлүү. Арак ичип сабай берип тажатса, бычак уруп апаң кылды күнөөнү. Эч ким билбей, бул жашоого келгениң, эл сыяктуу берилбеди жентегиң, апакеңдин коюнунда эркелеп, ананайын тое эмчек эмбедиң. Азан айтып коюлбады ысымың, сүйүнчүүгө берилбеди ырымың, төрөлгөндөн салды сени убайга, апакеңдин ат көтөргүс кылыгы. Тор артында өтүп жатат өмүрүң, балалыкта көтөрүлбөй көңүлүң. Бойтоңдогон ээрчитпеди эжекең, дагы кандай өтөт билбейм өмүрүң. Эй бөбөгүм, эзип жүрөк турамын, күтөт дагы кандай тагдыр тузагы. Жүрөрүң чын үчкө чейин түрмөдө, андан кийин балдар үйү турагың. Ойлоп, ой түбүнө түшөмүн, көз алдыма өстүң эле бөбөгүм. Карап туруп сууруп сени кете албай, жеңе албадым мыйзамдын зор өкүмүн. О энелер, жашоо берген адамга, алдырбачы шайтан деген арамга, сенин жеңил мүнөзүңдүн айынан наристелер төрөлбөсүн абакта, балдарыңар болбосунчу камакта.